ыраазычылык билдирди. Ассоль Молдохматовага чечен башчысы Рамзан Кадыров бриллиант топтом тартуулады. Коомдук ишмер Ассоль Молдохматовага чечен башчысы Рамзан Кадыров бриллиант топтом тартуулады. Белек тууралуу Ассоль айым өзү билдирүү калтырып, чечен башчысына ыраазычылыгын айткан. Буга чейин дээрлик 10 жылдан бери Кыргыз өлкөсүндөгү карылар үйүндө жашаган 81 жаштагы Данга Батиев аттуу чечен жараны тууралуу Молдохматованын сюжети чыккан. Ал сюжет менен таанышкан Рамзан Кадыров карыяны мекенине кайтарууга жардам бере турганын билдирген. 19-июнда Бишкек Грозный багытындагы чартердик каттам уюштурулуп, анда Ассоль Молдохматова менен Данга Батиев Чеченстанга учуп кетишкен. Грозный шаарындагы аба майдандан бийлик өкүлдөрү жана Данга Батиевдин туугандары тосуп алышкан. 21-июнда Чеченстандын президенти Ассоль айымга ыраазычылык иретинде бриллиант топтомду Белекке берип жиберди. Булак Суперкежи сайты. Глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров прислал подарок вот сюда, на Иссык-Куль. Это бриллиантовый набор. И я, конечно, в шоке. Вот такой роскошный букет. Вот это настоящий лидер, вот это настоящий мужчина, джентльмен. Рамзан Ахматович, спасибо большое. Вы, конечно, умеете удивлять. Спасибо. Телеалпаруучу Максат Давранов сүйүктүүсүн ачыкка чыгарды. Телеалпаруучу Тамада Максат Давранов сүйүктүүсүн ачыкка чыгарды. Азырынча сүйүктүүм тууралуу айрым маалыматтар сыр бойдон калсын деген ырчы буларга токтолду. Сүйүктүүмдүн жашы 20-да, ал тууралуу кеңири маалыматтарды жакынкы күндөр айтам. Буйруса карантин алынса үйлөнөбүз. Тоюбузду күз мезгилине пландап жатабыз, деди ал. Буга чейин телеалпаруучу Супер ТВнын обу жок оттуу суроо долбоорунда жакында үйлөнөөрүн айткан. Булак Суперкежи сайты. Ата, сизди күтүп жатабыз. Кадамжайда Нусратулла Эрматов 6 ай мурун үйүнөн чыгып кеткен бойдон дайынсыз болууда. Нусратулла Эрматов 58 жашта. Өткөн жылдын 31 декабрында Баткен облусунун Кадамжай районундагы Исфайрам айылынан чыгып кеткен бойдон кайтып келген эмес. Баласы Мадамин Эрматов Суперкежи порталына кайрылып, атасын көргөн билгендер болсо кабарын билдирип коюуну өтүндү. Биз 6 бир тууганбыз. 6 айдан бери атамды издеп күтүп жатабыз. Кадамжай райондук ички иштер бөлүмүнө арыз жазганбыз. Алар да издеп жатат, бирок дайыны жок. Биздин божомолубузда ал Кыргыз өлкөсүнүн эле ичинде, себеби паспорт документтери үйдө турат. Кээ бирлер Бишкектен көрдүк дегендей сөздөрдү айтышат, бирок өзү такыр байланышка чыга элек. Эгерде атам бизди окуп калса, же кимдир бирөөлөр ага айтса, ата кайтып келиңиз, бизге таарынычыңыз болсо кечириңиз дейбиз, деди Эрматов. Кадамжай райондук ички иштер бөлүмү маалыматты тастыктап, Нусратулла Эрматов боюнча арыз түшкөн күндөн тартып эле аны табууга тиешелүү бардык чаралар көрүлүп жатканын билдирди. Сүрөттөгү Нусратулла Эрматовду көргөн билгендер болсо, уулу Мадамин Эрматов ага 0779 55 92 02 номери аркылуу кабарлап коюуну өтүнөт. Кадамжай райондук ички иштер бөлүмү 996 704 27 64 16 номерине чалыңыздар. Булак Суперкежи сайты. Сүрөтчү айкелчи Тамила Маматова Айтматовдун айкели себеп болуп, чоң адамдар менен сүйлөшүп калдым. Кыргыз эли таланттарга бай, ошондуктан эл ичи өнөргенчи деп айтылып калса керек. Жараткан берген талант менен тынымсыз аракеттин артында элдин сүймөнчүлүгүнө арзыган таланттуу жаштарыбыздын саны арбын. Каарманыбыз Тамила Маматова дагы сүрөтчүлүк, айкелчилик өнөрдү аркылап жасаган эмгектери менен эл оозуна алынган Кыргыздын сыймыктуу жаштарынын катарын толуктап келет. Көпчүлүктүн көңүл борборунан орун алган эмгектерди жаратып жаткан сүрөтчү айкелчи Тамила Маматова менен Суперкежи порталы мыйык курду. Саламатсызбы? Алгач эле сиз тууралуу кенен маалыматтарга орун берсек, кичи мекениңиз, ата-энеңиз, өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз. Саламатчылык. Мен Ала Бука районунун Келте айылында төрөлүп, ошол жерде балалыгым жана окуучулук күндөрүм өттү. Үй бүлөдө 4 бир туугандын 3-чүсүмүн. Атам Абдинаби Маматов дарыгер болгон. Кайтыш болгонуна көп убакыт болуп калды. Апам Тургунбү Ормонова медайым. Азыркы учурда ардактуу эс алууда. Апакем 4 баласын өзү багып, билим берди. Апама ыраазычылыгымды билдирем. Кайсы окуу жайда билим алдыңыз?
Алгач Тургунбай Садыков атындагы Көркөм сүрөт академиясында 5 жыл окудум. Андан соң Санкт-Петербургда Илья Репин атындагы мамлекеттик көркөм өнөр, айкел жана архитектура академиялык институтунда 6 жыл билим алдым. Айкелчи болууну балалыкта кыялданган чыгарсыз. Бул кесипти аркалап калганыңызга ким же эмнелер түрткү болду? Айкелчилик жараткан берген талант деп билем. Андан тышкары мектепте окуп жүргөндө эле сүрөт тартканга кызыкчумун. Китептерди окуп, фильмдерди көрчүмүн. Ошол кызыгуунун артында айкелчи болууну чечтим. Сиздин колуңуздан жаралган кыргыз элинин залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун айкели суктанууга да, мактоого да арзый турган эмгек болгон. Идея кантип качан жаралган? Кичинекей кезимен эле Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын жакшы көрүп көп окучумун. Өзү портрети дагы абдан кызыктуу. Аны натурадан жасагым келчү. Анан Бишкекте окуп жүргөндө залкар жазуучубуз каза болуп калды. Бул инсанга эстелик жасасам деп кыялданып жүрчүмүн. Кийин Санкт-Петербургда окуп жүргөндө дагы чыгармаларын, китептерин интернеттен окуп турдум. Окууну аяктап жатып дипломдук иштин темасын тандоо керек болчу. Ошондо агайларга дал ушул айкелдин эскизин көрсөтсөм, аларга жаккан. Макул, Айтматов боюнча иштей бер дешти. Ошентип 1 жыл бою Айтматовду изилдедим, архивтерин карап, туугандарына байланыштым. Ортодо Болот Шамшиев менен таанышып калып, ал дагы аябай кызыгып, сен жасаган айкелди Бишкекке койдурам деп жүрүп, кийин Берлинге коем деп демөөрчүлөрдү тапканда көзү өтүп кетти. Айтматов аркылуу чоң адамдар менен сүйлөшүп калдым. Учурда Чыңгыз Айтматовдун айкели кайда турат жана кайсыл жерге коюлса деген оюңуз бар? Айкелдин калпын Санкт-Петербургдан алып келгем. Учурда иш бөлмөмдө турат. Шаардагы сейил бактарга коюлса жакшы болмок. Алгачкы эмгегиңиз тууралуу баяндап берсеңиз. Алгачкы эмгегим 7-класста жаралган. Анда Ылайдын, Эличекчен аялдын портрети болгон. Эмгектериңиз менен чет өлкөдөгү сынактарга катыштыңызбы? Көпчүлүк учурда симпозиумдарга катышып турам. Италияда, Туркияда 2 жолу симпозиумда болдум. Крымда, Казакстанда, Москвадагы симпозиумдарга катышып келдим. Буйруса жакында жол ачылса дагы симпозиумдар башталат. Чыгармачылык жаатта устат, шакирт түшүнүгү эри шаркак жүрөт эмеспи? Сиздин устаттарыңыз тууралуу кеп курсаңыз. Менин биринчи устатым Иманалы Наркулов. Коңшу айылда жашачу. Ал учурда мектепте окучумун. Өз алдымча эмгектенчүмүн. Андан кийин Ош мамлекеттик университетинде Раматылык Токтубай Жумакулов устатым болду. Шаарга келишиме дагы ушул инсандын кеп кеңеши түрткү болгон. Кийин Шестополь Виктор Арнольдович менен таанышып калдым. Азыркы учурга чейин агайга барып, маектешип иштеримди көрсөтүп келем. Агай кемчиликтерди, артыкчылыктарды айтып турат. Кыргыз өлкөсүнө келгенден кийин Айтматовдун айкелин көрсөткөнүмдө бул айкел сөзсүз бир жерге орношу керек деп демилге көтөрүп чыккан. Көркөм сүрөт өнөрү жаатында эмгегин баалаган, суктанган инсандарыңыз жөнүндө баяндап берсеңиз. Алгач эле Тургунбай Садыковдун эмгектеринен таасирленсем, кийинчерээк дүйнөлүк сүрөт өнөрүнө эбегейсиз салым кошкон Микеланджело, Леонардо да Винчи, Вера Мухина, Марк Антоковскийдин эмгектеринен таасирлендим. Сиздин дагы бир мыкты эмгектериңиздин катарын толуктаган Манастын айкели тууралуу айтсаңыз. Бул эмгек качан жаралган? Ал айкел 2016-жылы жасалган. Бийиктиги 3 метр, Ысык көлдүн сыйкырдуу кумдары аталышындагы кумдан жасалган скульптуралардын фестивалында болгон. Ошондо коюлган. Бул эмгек жасалгандан кийин мага чет өлкөдөгү иш-чараларга чакыруулар келе баштаган. Көпчүлүк бул эмгек мыкты болгондугун айтышып, дал өзүндөй жасалыптыр деген мактоо сөздөргө татыган. Мага ийгилик алып келген эмгек болгон десем, жаңылышпайм. Учурда кандай эмгектердин үстүндө иштеп жатасыз? Жакында гана Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрына Болот Миңжилкыевдин бюстун жасап бердим. Азыркы учурда идеяларымдын үстүндө иштеп жатам. Кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз деп берүүбүздө жыйынтыктайбыз. Жогорудагы маалыматтар Super KG сайтынан алынды.